Талас токою. Бүгүн 9-январь. Илбирс. Көгөй айылынын күн батыш тарабында турабыз. Талас токой чарбасына караган мамлекеттик токой фондунун 32 кварталында бир илбирс туруп атат теректин башында. Анткени муну Көгөй айылынын тургундары билдирүүсүнүн негизинде келип туруп атабыз. Теректин башынан түшпөй жарадар алып жерден ок тийсе керек да. Азыр тиешелүү кызматкерлерди чакырдык. Талас областынын мергенчилер өкүлчүлүк департаментин жана балыкчылар, мергенчилер коомдук кызматкерлери келет. Эгер жарадар болсо, муну азыр кармап туруп, өзүнө реабилитационный центрге жөнөтөбүз. Ал эми эч кандай жаралануу жок, дени сак болсо, кубалап кетиребиз, сопровождение тобуна кетиребиз. Кап кетиребиз, айылдан кетирип. Жолдон болдон бирөө атып калбаса. Анткени Ана илбирс. Сопровождение менен тобуна кетип. Сүлөөсүн экен десек, илбирс экен. Жана охотник. Жакын. Эне, мына чабат го бирдеме. Сен этегин калтылдатпа да, өтүрүп турган калтылдатпа. Я, айбек. Кызылдатпа. Буну кантебиз? Анан огу жок болсо, уктата турган. Анан ак илбирсти кантип коргойсуң? Ат түшүрүш керек. Сөөккө тартпа. Эмнеден базар мону. Сен өтүрүп мындай. Талас область, Көгөй айылында. Сөөккө тартайын. Илбирстин жанына чыгып. Ой, эне, жүдөө эмес, но нормальный эле экен, кып. Түшүрүп алып түшпөйлүбү? Чогуу эле. Мынакей, көрдүңбү? Илбирс сүйүп атабы чогудан? Анча көрүнбөй калат экен ал. Дагы бир жолу. Күнгөй жагынан тартчы. Хай, хай. Алыстан кылсам, мен да тигиле чыктым полный. Тартып. Мына, мына, мындайраак кыл. Мына куйругун карачы. Мына, моундай. Ой, эне, ну. Мына өтө жаман го нең. Кубандыкы биринчи кетип атыр. Элге уже группага кетти. Алло. Мен WhatsApp эмес, азыр видеокамера меники WhatsApp эмес. WhatsApp. Ой, энең, страшный го мынау, энең. Ой, илбирс. Көгөй, бул жарда. 1,5 метр. Илбирс, мен таанып калдырмын. Илбирс, илбирс.